Ассалому алейкум, достор! Бүгүн силерге мен ушул Союз Принтте кантип задание аткарганын көрсөтөм. «Выполнение задания» дегенге киребиз. Бул жерде «По категории» дейсиңер. Бул жерде анан кайсы задание силерге жакса, ошону аткара бересиңер. Өзүңөргө жакканын тандасаңар болот. Мына, «Скачивание файл» дегенге кирсеңер, эң жөнөкөйү «Цена» дегенди коебуз, «По цене» дегенди. Мына, достор, ценаларын көрсөңөр, бир эле, мисалы, файл скачать этсеңер, ошого силерге 15 рубль төлөп берет. Бул сайттан мен силерге көрсөткөм, кантип акчаны чыгарса болот. Бул жерден секундта келет акча кошелегиңарга. Менин каналымдан тапсаңар болот видеону. Мына, достор, бул жерде заданияны окуйсуңар, эмне кылышты, анан отчетко эмне отправить этишти, аны көрөсүңөр. Дагы жөнөкөй жолдору бар. Мисалы, бир играны скачать этип, ошону ачсаңар, ошого да 10 сомдон жогору төлөйт. Бирок ал игра 8 гигабайт болот. Ошону скачать этип, удалить этпей, ар бир ошону аткарып бүткөндөн кийин жаңы аккаунттан кирип, дагы ошону кыла берсеңер болот. Ошону бесконечный кылсаңар боло берет. Бул жерде ограничение жок. Бул сайтта эң күчтүүлөр күнүнө 5000ден жогору иштешет. Мына, достор, категорияга кирип, «Играть игры» десеңер, мына, 50 сомго чейин төлөп берет, достор. Игранын аттарына чейин жазып койгон, эмне кылышыңар керек. Ошол заданияны окуп аткара бересиңер. Түшүнбөгөн сурооңор болсо, комментарийга жазып жана Одноклассниктеги группага кошулуп койгула, достор.